Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, тынчсыздарбы? Мына быйылкы отургузулган көчөттү мондай кылып формировка кылыш керек да. Мына көңүл бурсаңыздар, зубочистка менен биринчи ярустун шактары ийилген да, горизонтальный абалга келтирилген. Ошо менен биринчи ярус бүтөт. Анан лидерди кичине өстүрүп туруп, учун мондо отуруп чырпып койсо, бул жерден да шактар пайда болот, экинчи ярус пайда болот. Формировка кылып жетишсе болот да. Ушуну быйыл сөзсүз кылыш керек. Бул бир мисал. Так, буларга уже коюлуп чыккан.